ушу экинчи баламан Кудайдын тагдыры экен, сыноосу экен. Ушул экинчи балама чыгарып койду ушундай орунду. Сиздерден кайрылып, суранып кайрылат элем. Мен ушул баламга кайдыгер карабай жардамыңыздарды бере кетсеңиздер деп суранармын. Москва желкесине мекендештерге да келип, реквизиттерди ачып, ушулар менен жардам сурап кайрылып отурам сиздерден. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва желкесинен деги эле дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан замандаштар, амансыздарбы? Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн ушул видеону максималдуу түрдө группалар менен, контакттар менен, статустар менен бөлүшүп коюңуздар. Мынакей Руслан агабыз ноокаттын кыргыз атасынан болот экен. Уулдуу болгон экен. Сыма деген ооруга чалдыгып калып, учурда 170 миллион сом акча керек болуп атыптыр. Аябай чоң акча. Тура албай атыптыр да. Мына агабыз колунда бар имуществонун бардыгын сатууга койдум дейт. Туган урук, достор, айылдаш, коомдор деле жөн карап турбай жардам берип атат дейт. Эми өзүмдөн жанагым акчам жетпегендиктен калайкалык элге кайрылуу кылайын дейт. Бул сумманы биз 900 миң адам топтоп коюуга кудуретибиз жетет. Андыктан лайк басып, бата кылып, жакшы комментарий жазып, максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар. Эч пенденин баласы оорубасын. Заключение бардык документтери бар. Ал болгону бир эле өкөл экен. Бул дагы Дубайдан сайлат экен. Арузат деген кызыбызга ушундай оору менен ооруп, буюрса учурда абалы жакшы дейт. Ошонун экинчи этабы экен да. Мына сиздерге түшүнүктүү болуш үчүнчү сизге эркин микрофон берейин. Кенен маалымат бере бересиз. Ассаламу алейкум, мекендештер, кыргыз элим. Сиздерден кайрылып, суранып кайрылат элем. Мен ушул баламга кайдыгер карабай жардамыңыздарды бере кетсеңиздер деп суранармын. Мен ошо 5 жыл болду үйлөнгөнүмө. Чоң балам 5 жашта, ошо экинчи баламан Кудайдын тагдыры экен, сыноосу экен. Ушул экинчи балама чыгарып койду ушундай оорунду. Ал оорунун дарысы ушундай кымбат болуп жатканына байланыштуу сиздерден суранарым, кыргыз элим. Мына Москва желкесине мекендештерге да келип, реквизиттерди ачып, ушулар менен жардам сурап кайрылып отурам сиздерден. Кайдыгер карабайсыздар да, өнүктүрөм колуңуздардан келсе видеону бөлүшүп, тууган уруктарыңыз менен бөлүшүп койсоңуздар да чоң жардам болот. Балабызга ушул укол, кымбат укол болсо дагы үмүтүбүз бар, балабыз басат. Көрүп атабыз, бул оор менен ооруп басып кеткен балдарды көрүп атабыз. Биз 2 ай болду укканыбызга, ооруну укканыбызга. Ушул Россиядан чыгарып берди. Мен дагы ишенген жокмун. Мен дагы мойнума алган жокмун. Биринчи балам жакшы, экинчи баламдан мындай болушу мүмкүн эмес деп карап жаттым. Анан кийин 2 ай балам откат кетип, балам аркага кетип, балам баспай кайра аркага кетип баштаганын байкаганда ушинтип элге кайрылып чыкканга мажбур болдум. Кудайга шүгүр, элим бар, жерим бар, чогулуп кетет деп чоң үмүт менен чыктым. Ушул балама иншалла ушул уколду алып, бала деген кымбат экен, бала деген башкача болот экен. Ошого сиздерден кайрылып суранарыбыз. Кайдыгер карабайсыздар деген чоң үмүттөмүн. Жакта чыгарып аткан байкелерге, жардам берип аткан байкелерге Алла ыраазы болсун. Салып аткан байкелерге көрүп атабыз, түшүп атабыз. Бир жума болду баштаганыбызга, иншалла жакшы чогулуп баштады. Ушул чогултканга аракет кылып, дагы колдоп, сумма акчасы көп. Ошо 900 миң кишиге иншалла ошо 200 сомдон эле оор келбесин, ошол 200 сомдон эле ошо 900 миң кишиге жеткизе билип, ошону аракет кылсак, барыңыздардан суранарым. Буюрса көп түкүрсө көл болот. Мына биздин мекендештер кайдыгер карашпайт деген үмүттөбүз. Бала оорубасын, ата-эне баардык нерсеге даяр болот экен да, караңыздар. Мына ушул уккандан бери Москвага учуп келип, мына болгон блогери башкасына кайрылып, мына Кыргызстандан көрүп аткан белгилүү мындай блогерлер, ырчылар болсо жардам берип коюшуңуздарды өтүнөт элек. Эч кимди мындай кайрылык кылып чыгарбасын. Бул оор сыноо экен, Кудай Таала сүйгөнүнө берет деп коет мындан. Буюрса эл журт бар. Буга чейин 4 миллион 5 миллиондук суммаларды топтогонбуз. Бул чоңураак экен, мындан топтойбуз деген үмүттөбүз. Жок дегенде контакттар менен бөлүшүп жардам берип коюңуздар туугандар. Жакын араларда ушул операциясы болот да. Ушул дары сайлат демекчи, укол сайлат. Бир эле укол сайлат. Бир эле укол сайлат. Уколдун устоймасы ошондой. Кыргызстандан которго турган реквизиттер эмнелер бар?
Ембанк бар, Оптима бар. Полный коюп койгонбуз ушул жака не деп Листтерди чыгышат. Туугандар только номерлерге ошол Руслан Р деп чыгат, ошого гана салыңыздарды суранарбыз. Россияда номерлер дагы ошол Руслан Р деп чыгат. Кыргызстанда дагы номерлер өзү Руслан Бек Р деп чыгат. Эгер негизи Москвада Тинькофф Сбербанктар култап коюп атат, блокировка кылып, эгер култанып калган болсо, мен описанияга, комментарийга өзгөртүп койгон болом. Ишеничтүү болот, менден башка эч ким өзгөртө албайт ал нерсени. Мен мага бирөөнүн бир сом акчасы керек жок, полный өзүнүн картасын коюп чыгарып беребиз буга чейин. Ишиңиздерге ийгилик. Ушул эми чоң килейген ушул Россияда, ушул дүйнөнүн бурунку учуда жүрөбүз, 5 сом чыгарып коелук. Ушул кайрымдуулуктарга 5-600 1-2 миңден дегендейчи эч ким жыгылып түшпөйт. Билемин, көп эле айлык алабыз бул жакта, эми чыгарып туралы демекмишим да. Жок дегенде бата кылып койгуңуздар. Аз болсодан көп гана кылып коесуз, көп ордудачы. Кудай кааласа, Алла разы айыгып болсун. кеткенден чыгаралык, а? Алла разы болсун сиздерге. Группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Жакшы дуа кылып коюңуздар комментарийда. Дуа кылып коюңуздар. Эртерээк сборубуз жабылып кетсин. Уколубузду алып, биз дагы эл катары ойноп күлүп, ушу балабыздын ойногонун, баскабыздын басканын көрөйүк. Сиздерден суранабыз. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сиеналар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.